Украина ватандашларына, Русия паспортларына беру кетешатынын колалаштыруун тежавуз девлет тарафындан халкара укукнун бутунлей ихмал этилмесадыр. Мунун акында тыш ишлер назирлигинин Русия Федерациясы президенти тарафындан имзаланылган канун боюнча беянатында айтыла. Дипломатларынын кайд эткени кебе Украина ватандашлыгындан чыкуу тертиби милли кануниетте белгиленген. Ватандашлыкны токтоткан Екенеевсика Украина президентинин мутинасип карарыдыр. Хатарлатам, Владимир Путинын имзалаган весикасына көре, Украина ватандашлыгындан чыкмак үчүн нотариуснын таздыклаган рет аризасы етерледир.